Алло. Алло. Доктор байке, ассалам алейкум. А, Нуке, кандайсың? Бар экенсиң го, иним, бар экенсиң. Кандай, жакшы жүрөсүңбү? Эмне жаңылык бар? Могу эме кылайын деген, бир совет сурайын деп сизден. Жогорку Кеңешке кандидатурамды коеюн деп. Айчай, болбойт. Ал депутат болуш үчүн деген кичине анча мынча мындай шустрыйраак болуш керек, кичине ууру бууру кылганды билиш керек да. Жөн эле эми капа болушпасын, андай киши барбаса болбойт да аяка, туурабы? Ой, уурдагам да мен деле оңой уурда. Мен айылда тоок поок, үйүндүк пүндүк эчтеке койбой эле. Ай, Нуке, эми айтып атышат го, бүт эле аяка мындай камалгандар барат, кичине камалышың да керек болчу да. Жок, камалгам, камалып да чыккам да мен ана. Ого, күйгүн ой, тетиги арка айылдын эшектерин уурдап келип камалганыңды айтып атасың да, болбойт ал. Андан эмечи, байке, андан кийин жанагы мэрлерге жана шаардын мэрлерине шайлоо болгон атпайбы, ошого катышсам эмне болот? Шаарга мэр болуш деле оңой эмес го, иним. Шаарга мэр болуш үчүн кичине көрүнүктүү, көргөзгөн иштериң болуш керек, кичине фотосессияң болуш керек дегендей, кичине видео роликтериң болуш керек, жок дегенде мындай светофордон камерасына түшүп калган бир нерсең болуш керек да, туурабы?